Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Мына бизде Ford Galaxy, 2014 жылкы, двухлитровый, механика, сатыкка коюлуп атат, туугандар. Баасы боюнча 550 миң, дагы соода кылсаңыздар болот. Жаңы мотор бастык дейт. Состояниясын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Учурда төрт баллон тең зимний. Так, парктрониктери бар экен арт жагында. Мына оң жагында эки эшикте, крылодо алдыңкы мындай царапина бар экен, көрүнүп турат да, көрүнүп турат өзү элечи. Эми силерге ички салондор боюнча көргөзүп коеюн. Оп, бисмилла. Так, машинанын өзүнүн өңү сары, жаңы эле выкуптан чыккан дейт. Ветровиктер ордунда. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, ева коврик, чехолдору. Водительский чехол жок экен, калган чехолдор ордунда. Мультироль. Так, мафону бар экен, климат контроль, кондиционер, механика, ручник. Панель жактары жакшы, лобовойунда трещинасы бар экен. Чехолдор боюнча калган чехолдор ордунда. Так, сиздерге азыр мотор жагын көрсөтөбүз. Так, ортоңку ряд боюнча чехолдору жакшы. Электропакеттер иштейт. Жакшы, мотор жагы боюнча да көргөзүп коелу. Жасай турган эмес бар азыр. Ходовой жактан. Ходовой жасалган эмес. Ходовой жасалган эмес. Ходовою анан ходовой менен мына эки эшикти жасатып алыш керек экен, а? Жакшы. Летний баллондор барбы? Летний жок. Жок. Летний жок экен, туугандар. Көрөсүздөр, ходовой жагында аз маз вложениясы бар экен, анан ошо арткы оң жак боковой эки эшигинде вмятина бар экен, ошо жагын жасатып аласыздар. Баасы боюнча 550 миң. Видеонун темасында номер турат. Чалып байланышып көрөсүздөр, туугандар. Бизге кызмат болсо, биздин WhatsApp номер +7 977 670 78 33 номерине WhatsAppка байланышка чыксаңыздар болот.